Эми ушул карантинден кийин ушул туризм кандай болот эми? Ушул тууралуу айтып өтсөңүз, азыркы пандемиядан кийин. Эми жакшы сөз бар да Кудайдын айткандай болот. Анткени туризм жакында бир эле Кыргызстан жабыр тарткан жок, бүт дүйнө жабыр тартты. Мына кечээ эле карантинди жумшартып аткан Кореяда кайрадан ушул ооругандар көбөйүп атыптыр. Германияда көбөйүп атыптыр. Азыркы Американын акыбалын караңыз, азыркы Россиянын акыбалын караңыз. Күнүгө 10 миңдеген адамдарга жугуп атат. Америкада менчи миллиондон ашты жуккандардын саны, эми ооругандардын саны да. Ошон үчүн туризм жаатында албетте бир аз кыйынчылыктар болот. Анткени көрдүңүзбү, канча акчасы болсо дагы адам эл көрөйүн, жер көрөйүн дегенде мурда ден соолугун болсо экен деген нерсе бар да. Көрдүңүз, ден соолуктун канчалык кымбат экенин биз унутуп калдык эле. Адам эки нерсенин кадырын билбейт дейт да, бири ден соолук, бири убакыт. Анткени экөөнү тең жараткан бекер эле берип койгон. Эгер акчага сатып алганыбызда кадырын билет элек. Көрдүңүзбү, ошон үчүн туризм жаатында кыйынчылыктар балким болот, бирок бул деле убактылуу нерсе. Балким бул деле бир жакшылык. Анткени байкасаңыз, табият бизден эс алып атат. Табият бизден кадимкидей эс алып атат. Абанын тазарганын айтыңыз. Мына мурда куштардын сайраганы окшо эмес экен. Эмнеге укпайм билесизби? Анткени гүрүлдөгөн моторлордун добушун угулбай калчу экен. Мына сирен гүлүнүн жыты билинбей калган экен шаарда. Эмне себептен дегенде түтүн каптап, түтүн буулап турса анан каяктагы жыт? Көрүңүзчү, табият эс алып атат. Анын үстүнө ырыскы жараткандан бизге да ойлойбуз да, ошол туризм болбой калса кантебиз, антебиз. Көп эле ойлонуп билеш керек да. Кечегиң тарых өттү кетти, эртеңкиң ал сыр жараткан билет. Ошон үчүн эртең эмне болот, доллар кымбаттап кетсе кантебиз, турция келбей калса кантебиз эмес, азыркы күнүң менен алек бол, бүгүнкү күнү пайдалуу иште кыл, бүгүнкү күнү пайдалуу сөз сүйлө, бүгүнкү күнү бирөөнүн көңүлүн көтөр, бүгүнкү күнү өзүңө инвестиция кыл, акылыңды өстүр, рухуңду өстүр, спорт менен машык. Ошондой бир идея менен жасак да жакшы болот эле да. Кудай буйруса эми туризм, биз балким Кыргызстандын эли жалкоорук болуп атабыз. Кыргызстандын эли анчейин мындай бир дүйнөдө бир чоң эл, мындай бир чырайлуу жаратылышты берген. Ошон үчүн туризм бизде проблема болбойт. Болгону пейилден ойло, анткени жараткан кооздукту берген. Эми ошол кооздукка жараша кооз, сулуу, мамиле, сервис деген болуш керек да. Ушул жаатынан аракет жасап жакшы болот эле. Түрктөрдү карасаңыз сервис укмуштуу. Эми эле барсаң көңүлүңдү көтөрүп, кыйкырасыңбы, өкүрөсүңбү, урушасыңбы, көзүңдү карап турат. Япондорду эми дүкөнүнө киргенде тим эле бир качымын. Бир мени үч япон тейлейт эле. Бир саат жумшап жумшап чыгып баратсаң дагы ошол сен албай койгон кийимдерди кучактап атсаң аригато гозаймашта деп рахмат айтып калат. А бизде болсо бир эки жумшагандан кийин алсаң ал, албасаң жок деп кабагын бүрпөй баштайт, анан ким келет? Ошон үчүн пейилди оңойло да, пейилди оңотсок эле көрөсүз го, баягы пейилге жараша деген кыргыздын сөзү бекер эмес. Пейил дегенең болсо жаратканын берген ырыскы дегенең болот.